Азыркы этапта жергиликтүү кеңешке депутат болуп шайланып, Бүгүн 27 майда Бишкекте депутат аялдар күчтүү жергиликтүү өз алдынча башкаруу аталышында жыйын болуп өттү. Аталган жыйынга жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касымалиева, депутаттар Карамат Орозова, Айнуру Алтыбаева, Бириккен Улуттар уюмунун аялдар боюнча өкүлү Улзи Сурен Жамсыран, Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Луис Чемберлен жана 7 дубандан келген жергиликтүү кеңештердин депутат айымдары катышты. Жаңы мандат алган жергиликтүү кеңештин депутат айымдары шайлоо учурундагы тоскоолдуктар жана программалары туурасында айтып беришти. 27 жаштагы Мерим Молдалиева, ал Нарын облусунун Жумгал районуна караштуу Байзак айылынан депутат болуп шайланды. Тилекке каршы Мерим 2015 жылы жол кырсыгына кабылып, учурда биринчи топтогу майып. Ага чейин Мерим Молдалиева ички иштер министрлигинде иштечү. Анын айтуусунда караганда ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгенине моюн сунбай, айылдагы көйгөйлөрдү көтөрүп, өз программасын эл алдына алып чыгып шайлоочулардын басымдуу добушун алган. Мени майып болсом элдер колдойбу деген суроону өзүм кыйынчылык көрдүм да, суроо менен бүдөмүк суроо менен жүрдүм да. Анан ошо шайлоо учурунда иншалла Кудайдын колдоосу менен жергиликтүү тургундар жаш улан кыздарга билимдүү, тажрыйбалуу, коррупцияга малынбаган, потенциалы чоң жаштарга муктаж болуп туруштур. Ошол менен колдоп, жана эң негизгиси жергиликтүү тургун айымдар айылдык тилектештиктери менен колдоп, чоң добуштар менен өттүк да. Бул иш-чаранын максаты 2021 жылдын 11 апрелинде өткөн жергиликтүү кеңештерге шайлоого аялдардын катышуу маселелерин чагылдыруу жана айылдык кеңештердеги аялдар үчүн минималдуу 30% квотаны камсыз кылуу максатында мыйзамды ишке ашыруу. Бириккен Улуттар уюму тарабынан уюштурулган аялдардын саясий лидерлигинин мектептери аталышындагы окууга катышып, мотивация алып жергиликтүү кеңештин депутаты болгон 37 жаштагы Элиза Койлубаева. Ал Ысык Көл облусунун Жети-Үгүз районунун Ырдык айылында да мугалим болуп иштейт. Элиза Койлубаева депутат болуп турган учурунда айылына чакан бала бакча курдурууну өз программасына негизги план катары киргизген. Эми бизде ушул менин депутаттык болууга аялдардын мен мындай ойлоп турмун, ушу турмушка чыкканда, мен айылга тийдим болду, мага бул дальше мындай келечекке болгон менде бир барьера турат депчи, мен мугалим эле боло алам, андан башка боло албайм деп ойлоп турмун. Буга чейин менин жолдошум 2 жолку депутат созывда депутат болгон. Анан бул жолкусунда жолдошум мен койбойм, булкусун сен койгонуң. Сен элдер менен иштешип атасың, мындан дагы келечекте дагы жакшы иштерди алып барасың деген биринчи жолдошумдун колдоосу болду. Экинчиден, ушу шайлоо алдында жолдошум кой деп мени мындай жакшы кеңешин айтып жатты, бирок ошондо дагы баягы кайдыгер укпастан жүрдүм. Анан Бириккен Улуттар уюму тарабынан жанагыдай лидер айымдардын окутуулары жүргүзүлдү. Ошол окууга катышып, ошол жерден бир тапшырма болуп калды. Элизага кат деген өзүмө. Анан ошол жерде менде кандайдыр бир патриоттук сезим ойгонду. Элиза, сен коомуңду карабасаң, өз айылыңды сен карабасаң, анда ким келип карайт деген суроону койдум. Анан ошол жерден 100% өзүм кепилдик берип, мен айыл үчүн иштешим керек, айылым үчүн из калтырышым керек. Анан ушул кенедей айылыбызды өнүктүрүүдөн бизде чоң ийгиликтерди жаратабыз деген ойлор пайда болуп, анан ошол себептен депутаттыкка келдим. Өз кезегинде Бириккен Улуттар уюмунун аялдар боюнча өкүлү Улзи Сурен Жамсыран парламентке жергиликтүү кеңештердеги депутат аялдарга 30% квота берүү боюнча мыйзам долбоорун кабыл алып бергенине жана бул мыйзамдын аткарылышын так сактаган Борбордук шайлоо комиссиясына ыраазычылыгын билдирди. Мы очень мало знаем, что на самом деле происходило в парламенте. Бул мыйзамды кабыл алууда жогорку кеңеште эмне болгону тууралуу көп маалымат билбейбиз. Бирок жергиликтүү өз алдынча башкарууда аялдар үчүн 30% квотаны камсыз кылуу боюнча мыйзамды кабыл алууда парламенттеги ар бир депутатка ыраазычылык билдирем. Келгиле баарыбыз биргеликте аялдар аялды колдойт жана эркектер дагы аялдарды колдойт деп чогуу айтабыз. Айымдар дайыма лидер болгула. Сиздерден жаштар үлгү алат.
Баткен облусунан келген жергиликтүү кеңештин депутаты Дарыга Калыкова аял алсыз, аял үйдө отуруш керек деген стереотип лидер болом деген айымдын үмүтүн өчүрүп коет экен дейт. Ошондой эле ал лидер айымдардын жолдоштору күчтүү болушу керектигин баса белгиледи. Эл эмне дейт? Анан жанагы сиз айткандай көбүнчө мына лидер аялдардын күйөөлөрү күчтүү болуш керек да. Лидер аялдардын күйөөлөрүгө көбүрөөк мындай сөз айтылат да. Анан ошол күйөө эми үйдө мындай түшүнүү менен мамиле кылса, анан биздин ишибиз алга жылат да. Анан мен ошол аялдардын айылдын өнүгүүсүнө салым кошо алат деп ошону көрсөткүм келди. Биз аялдар айылдын өнүгүүсүнө эркектерден өйдөрөөк кылып салым кошо алабыз деген маселени көтөргүм келди. Жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касмалиева айылдык кеңештердеги аял депутаттарды өкмөткө ишенип отура бербестен өз алдынча план түзүп иштөөнү үйрөнүүгө чакырып, 30% квотаны камсыз кылуу мыйзамын кабыл алууда парламенттеги аял депутаттар саясий көз караштарына карабай тикесинен туруп колдоп беришкенин билдирди. Жогорку кеңештин депутат айымдары форуму дагы чогуу эч кандай саясий көз карашына карабастан, фракциясына карабастан ушул мыйзамды жапырт киришкенбиз да. Айрымдар каршы болгондо дагы ошол айымдар тике туруп, чогуу биргеликте биз ушул компания менен массалык маалымат каражаттарга чыгып атып, эксперттер менен ушул мыйзамды өткөрүп алдык. Ошондуктан сиздерге тирек мындай көпүрө дайыма байланышка чыгыңыздар. Ошол мен айтып аткан ынтымак ошентип бекемделет. Чогуу долбоорлорду аткарып атканда, ишке ашырып атканда бекемделет. Мен силерге ийгилик каалайм, ар бириңиздер менен сыймыктанам. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайлдабекованын маалыматына ылайык, жергиликтүү кеңештерде аял депутаттардын саны бул шайлоодон кийин 11%дан 38%га өстү. Эмне үчүн аялдар аз добуш алса да депутат болот деген нааразычылыктар да болду. Бул эркек депутаттарды дискредитациялоо эмес, анткени Конституцияга ылайык 30% квота бирдей мүмкүнчүлүккө жетүү үчүн жасалган чара. Биздин өлкөдө чоң бир саясаттык жеңиш болуп атат. Аялдар өткөн жергиликтүү шайлоонун натыйжасында 4 эсе көбөйдү аялдардын саны биздин жергиликтүү өзүнчө өкүлчүлүктүү органдарда. Бул албетте чоң жеңиш. Айылдык кеңештерде аялдарга 30% квота каралган мыйзам 2019 жылы кабыл алынган. Мындай эреже быйыл жергиликтүү шайлоодо алгачкы ирет колдонулду. Кыргызстандагы соңку жергиликтүү кеңештерге шайлоого 5388 аял катталып, жалпы талапкерлердин 1/4 бөлүгүн түзгөн. Анда өлкөдөгү 28 шаардык 420 айылдык кеңештин депутаттарын шайлоо болду.